Кыргызстан. Кыргызстан өзү чынында кооз, тоолу, таза сууга мол мамлекет. Жаратылышында сөз жок. Бардык ордунда климат тим эле сонун. Кээде эли сүйлөп калат. А бизде кыш суук анан жай ысык дейт. Кайдан билет? Баары ордунда зор зинк билет. Жөн гана ошол кыргыз жериндеги эл өзүбүз кичине нитобуз да билет. Ошол эле жаратылышты нихуя сыйлабайбыз, мусор сусор толуп калганын билет. Айтабыз билет. А мага похуй. Меники беле, менде мына особняк бар, ошол жак таза болсо болду беле. Калганын ойлондурбайт. Ошол эле особнякка бара турган жолуна. Таштак тешилип калган билет. А тиге баары похуй. Билет, ошол көчөдөгүлөр менен чогулуп бир аз акча чыгарып жол салдырып кой. Машинаң бузулбайт билет. Жол чаңдабайт. Жок биле, менде особняк бар, ошол жака чапташ керек биле. Мамлекет салсын жолду. Мамлекет кайдан салат? Ал жакта да сага окшогон, мага окшогон похуйстер отурса. Алардын ондон особняк бар биле, ошол жака чапташ керек алардын биле. Каякта жол биле, тияка жетпейт сана. Ушундай нерсе бизде мамлекеттик деңгээлде. Бир гана жол проблемасы эмес, биле бардык тармактарга байланыштуу да ушул нерсе. Билем, ошол креслодо отургандардын арасында да чын дил менен күйгөндөр мамлекеттин жашоосу жакшырса экен дегендер да чыгат. Бирок алар аз да эң, ошолорду сага окшогон, мага окшогондор басып кетип атпайбызбы биле? Келгиле тилекке каршы болобу же тилекке жараша болобу, ушу кыргыз болуп төрөлтүрөбүз биле. Кыргызстан үчүн бир нерсе кылып кетели бул жашоодо. Бир нерсе болсо эле сука жол жабабыз, нахуй анан пикет кылабыз деп эле пиздец боло бербей. Андагы бля биз улуу элбиз, анан баарын кыйратканбыз деп сүйлөйбүз билет. Сен кыйраткан эмессиң аны билет. Аны ошол учурда жашап аткан кыргыз эли кыйраткан. Кайсы учурда айтып атсаң. Азыр сен жөп жөнөкөй эч нерсеси менен айырмалана албаган биле. Кээ бир жерден артта калган элсиң биле. Ошол үчүн жамбаштап жата бербей кыймылдап туруп биле. Машинанын терезесинен бөтөлкө ыргытпа, түкүрүнбө биле. Жаратылышты сыйла, окуу, тытын, көңүл түшүрбө биле. Жана НПОшниктердин ар кандай динге үгүттөгөндөрдүн идеологиясына берилбе биле. Салттарды сакта, түз кара аларга биле. Менталитетти жоготпо. Ошол эле учурда заманбап жүрүн. Ошондо анан биз улуу кыргыз эли болобуз.